Туугандар, ассаламу алейкум. Буйруса Куба мастерге дагы келип калдык. Буйруса дагы жакында жакшы бир форматта сонун бир видео тарталы деп атабыз, туугандар. Буйруса машинени башка светке обклейка кылабыз. Кандай свет экенин дагадайт этип комментарийге жазсаңыздар болот, туугандар. Буйруса азыр акчаларын кандай светте болушун полностью көрүп атабыз. Ага чейин могул жерде Lexus 470ти туугандар полностью перешивать этип, иштерин полностью химчискалап, даярдаштырып туруп ошону бир көрсөтө кетейин, туугандар. Эгерде зарыккандар болсо, сөзсүз түрдө ушул боюнча Кубага чалсаңыздар болот. Могул сиденияны полностью перешивать этип туруп эко кожага. Мурунку состояниясын эгерде Кубанын статустарын көргөн болсоңор, билесиңер кандай состоянияда экенин сидениялары. Полностью перешивать этип, иштерин полностью химчискалап, могул машинени рульдарынан бери полностью перешивать этип тургандар. Общий канча акча кетти ушуну химчиска перешивкасына? Так, перешивка 68 миң, короче, буга 80 миң, короче, общий 83 миңге. Короче, ички могу турган келбети 83 миңге туруп атат. Анан бирок бияка баары перешивать этилген жок, только сиденье менен. Передний сиденье, руль, сиденье, ручка КПП, руль и могу подлокотниктер эле могу. Эки могу ушул руль. Все, туугандар, уктуңар дегиде химическое перешивание руль, сиденье боло турган болсо Кубага чала бересиңер. Бул жерде только бир эле ал менен эмес, туугандар. Детально покраска, шумоизоляция, тонировка, подтакси, обклейка, кыскасы ошого окшош иштердин полный бүт баарын кылат. Кубанын номерин сөзсүз түрдө видеонун астына жазып коем, туугандар. Кубага чала бересиңер. Буйруса где-то бир жуманын ичинде Мерстин дагы кандай пленкага обклейка болгонун көрөсүңөр, туугандар. Буйруса вообще бомба болот. Өткөндө полировкалаттым эле, уже мындан бул светтен жадап калдым. Башкачараак бир светке сонун кылып туруп машинени пленкалайбыз, туугандар. Ошондой. Кеттик анда. Ишти дальше уланталы. Буйруса бүт баарын чечтик. Буйруса бир жумадан кийин результатын көрөсүңөр. Ошондой, туугандар. Буйруса жакында жаңы проект, жаңы видео. Кубага буйруса машинени бир жумадан кийин алып барып тапшырып келем. Буйруса полностью сонун кылып жаңы башкача пленкалатып машинени ишине. А то полировкалатсаң деле постоянно жууп атып, машина өтө көп царапина болот экен, ошондой. Так, туугандар, көптөн бери Нургазы жоголуп кеттиң деп атышат. Не болуп атат, туугандар? Өзүм иштерим менен болуп, нар жак бер жак менен болуп, такыр бошобой калып атам. Самозанятый да бүткөн да, самозанятый бүтүп, парктарга өткөнбүз кайраса. Самозанятый уже кече чыгып, түнү бир 3-4 заказ кылганда уже 1,5 миң комиссия болгондо вообще иштегим келбей калды да. Эми буйруса бир жумада үйрөнүп кетебиз эми. Конечно, үйрөнүп калгандан кийин болот экен. Заказың арыбай эле кечке жана антип элечи. Ошондой, туугандар, баарыңыздарды канча сом паркына өчүңүздөрдү сунуштап кетем. Канча сом паркын билесиңер. Ишеничтүү сертификаты менен, туугандар, бүт баары жайында өзүмдүн ишине кепилдик берем паркка, туугандар. Ошол паркка өтүп 2% болбосо суткасына 100 рубль, туугандар. Ошого өтүп алсаңар дагы силерге хоть 4-5% болсо дагы азаят, чем самозанятыйга караганда. Самозанятыйда иштеп жөн эле 5-6% налог төлөй бербей, паркка өтүп алсаңар, ошол болсо дагы силерге кыйла эконом болуп калат. Буйруса паркка өтүп иштеп көргүлө, баарыңыздарга сунуштап кетем, туугандар. Буйруса баардыгы өтүп атат паркка, буйруса баары жакшы. Кыскасы өтө страшный майда заказдарды берип атат. Нерв болуп кетип атат негедирчи. Нерв болуп. Так. Айлан 300 сом, 600 сом, 500 сом. Күндүзү чото ушинтип эле. Түнү иштейин десең уйкудан кыйналасың. Күндүз иштейин десең ушинтип эле жанагы экономдой эле кылып, нар чапкылатып, бери чапкылатып эле. Жаман нетип атат. Шереметовага заказ берип атат. Шереметова терминал Б дейт. Кайда заказ берип атат болду келем. Редисондан дейт. Редисон деп. Редисондан Шереметова заказ берип атат экен биздесине. Жакшы болду, уш кишине арып бир барып келсемчи. Все равно смена жок да. Азыр ушкыртып комиссия алганда ровно 30% алып атат. Так, приехали. Шереметовага чейин.
41 minut dedi, 30 kilometre görsetdi. Qancha öret boldu ekan? Şu koeffitsient menen berdiler. Так, to'g'ri. Sheremetova da jetib keldim. Давно не был Sheremetova. Так, 36 minutda geldim. 36 minut завершить. 1979 rubl. Göreceğiz qancha komissiya olibdir. Так. 576 so'm olib qo'yibdir. Yo'q. Söyleyeyim. 506 hem 600 so'm olib qo'yibdi bizda kazanda. 1400 qolganda shunda. Так, ровно жарым saat oturdum. Жарым saatga жетпеді. Проводник берді екіншіге. Көрелчем, аяқ ортағанша тұра мені. Кетіп қалайын аэропорттан тезірек. Едем на Ходынскую улицу, да? Да. Музыка будет слышно? Монте-Карло пойдет? Так, аэропорттан 46 минутта келдім. Антенда шықпай қалдық. Подвалдан түштім мен. 1905'ke gelip kaldım. Так, выезд аяғында oldu. Вообще башыленіп қалды. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А вы у меня заказ приняли, но я вас не вижу. Вы приняли или как? Да, я просто клиент высаживал. Заехал этот... Парковку, просто здесь, да, паркинг заехал, сейчас еду, сейчас должно появиться. Я на выезде, я жду вас тогда. Окей, ага. Спасибо. Kechki saat 6 olib qoldi. Так. Bugungiga 11 zakazim 6300 rubl bo'lib tur. 11 zakaz. Так, 6300 3000 Ужеле комиссия qo'yibman, 3032 rubl комиссия qo'yibman. 32%dan shiqirdatadi ekan. 11 zakaz 6300 yoki. Kechki saat 6. Ладно, ko'ramiz, tashlaganda bo'ladi. Ko'ramiz ham to'g'anдар. No, Zolotoy Koronani janaga ақша sala turganlar ishtebey qolib, qanday qilib o'tasan to'g'anдар? Вообще Мурун Тинькофф менен бир иштеп калдыра, Тинькофф менен да иштебей калып турган. Ошону ким эмне менен жазып атса, немеге жазып болчу комментарийге же министрим, эмне иштеп атат болду экен ага акчага турганы Кыргызстанга. Ошол да проблема болду өзүнчө бизге. Iki kilometre, 800 metre, kançada geldi öyleyse. 2 kilometre, 800 metrege 56 minut жүрдüm de. 1445 rubl oldu. Yol ki 2,5 kilometre ne degeni? Klient takışını spokojniy adam ekan, ancha nima oldu. Men bu yoqda turib men nerv bo'lib ketdim o'zimcha. Vay, jönde başlarım, meylerim qaynab ketdi o'tiraverib. Naушникте taqib olib. Новочеремушинский. Черемушка. Немеде пробкада жестко 8-9 бал болып кетті.
жанагындай немени гибкийди коюп алдым, 6% алсаң алчы өлүп кет деп, адресин көрүп турайын деп. 12 километрге 46 мүнөт дейт, кийинки заказ, Новый Черемушкага дейт. Ёлки. Ладно, не да кылабыз. Апара берейин, бунда 1000 сом, 1,5 сомго апараттырмын. Наконец-то дальний заказ алдым да. Дальний заказ деп коем да, долгий заказ. Долгий заказ алдым. СНТ эмне дейт? СНТ бир нерсе деген жакка алдым, короче. СНТ, ТЖС, ВСК, Благовещенка дейт. Благовещенка дейт. Короче, ошондой неме да. Жанагындай коттеджный поселоктор болот го, ошондой жер, короче. Канча деп атат? Чилково. Короче. Красногор. 27 километр 52 мүнөт дейт. Пробкага киришти, бирок саат 8:30 болуп кайтты, пробка тарап кетсе жакшы болот эле. Пробка несебинен кымбатыраак да берет да еще. Так, кеттик деп андар. Ушу мен кичине арып кетейин, ушу чоң заказ менен. Так. Коттеджный поселокко келдим тугандар. 54 мүнөт дегенде жетип келдим. Кичине пробка болуп калды. Чу? Эйби. 2054 мүнөттө. Айыл, бuyakta свет чыгып калыпчы. 2000 канчада рубль көрсөтүп аттылар. 2002 рубль уш неде көрсөтүп аттылар. Антен чыгып аттырбайбы бuyakta. Үйлөрү окмуш бу коттеджный поселокторуна келсең, жомоктобу да үйлөрү. Кемпир чалы болсо эми өтө современный экени. Телефон, iPhone, iCloud деп жөнүндө бар жок түшүнөт. 70ке чыгып калган кемпир чалы көтөңөдө. iPhone'da götürüşüp, naушниктер тагышып, өтө современныйлер экен. Так. Купить смена болсом эмнеси жаман экен айтайынбы туугандар? Вообще мотивация жок деп койгула. Вообще мотивация жок. Мурда хоть и сменин бүтүп калат деп шашып, жантаңдашып чайга отурсаң дагы шашпай бир 15 мүнөт жеп алып, дальше барат элек. Азыр каякта, мына чайга отурсаң 1 саат, көчөгө чыксаң 1 саат, бирөө менен сүйлөшсөң 1 саат, ошентип эле 15 саат көчөдө жүрө берет экенсиң да. Купить смена менен болсо 12 саат тытасың, нормально иштеп коесуң, кирип кетесиң, всё. А так жүрө берет турбайсың ба? Ой жок экен да, ой жок. Азыр кыскасы бир мойкага кирдим. Машинага кирип алып, жана эки бабушка менен, бир бабушка менен бир дедушканы жана демеге алып баргандан кийин машинам жаман кирип алып кетти. Мойкага кирип, жудуруп бүтүп, канча болду деп, кузов коврикле жудурдум да, постоянно ушунда жудурам. Кузов коврик канча болду десем, 1000 рублей дейт. Анан уже жудуруп бүтүп алгансың да. Не кылышты билбей, анан кийин сыр бербей, анан кийин давай переведу деп, анан кийин 1000 рублей которуп койдум. Кузов коврик мен 1000 рублейге жизни жудурган эмесмин. Жудурбайт деле болчумун, анан кийин жудуруп алгандан кийин мен деп жана ачта кыйын болду. Давай деп эле которуп койдум, анан кийин 1000 рубль действительно кымбат да. 1000 рубльге лучше бир күндө 2 жолу жудурган жакшы, по 500 рублейчи. Бирок действительно базар жок, 1000 сомго жуса деле өтө жакшы болот экен. Бүт бар жогун жууп, воздух менен кургатып, дискалардан бери кургатып, чернение кылып, короче, порогторун ачып, бүт бар жогун сону. Короче, ондай люксовый мойка экен да, мындайча айткандачы. Так, тугандар, бүгүн ушинтип үйгө да жетип келип калдым. Бүгүн көрөбүз 5 купить смена кандай иш болду. 8000, 8,500, 2100. Бүгүн 10 000 иштепмин ошондо.
10,5 mingге. 10,5 mingге иштеп мен 800 сом 12'den кийин берипмен. Короче, бүгүн 5 миң. Короче, şu 5 миң алып коюптур уже. Комиссия Яндекс. 5 миң комиссия алып коюптур. Өзүмө таза 10 миң калганда, 10,5 миң калганда уже 5 миң алат экен да. Ровно даже 5 миң ашыгы менен болуптур. Так, общий 16 заказ болуптур бүгүн. 16 заказым өзүмө 10 миң калыптыр. 10 миң немножко ашыгы менен, конечно. 10 миң 700. Жок, 10 миң 600 болуптур. 16 заказ. Ушундай туугандар, майла жок. Парк менен иштейбиз. Еще өзүм паркым 0 парк албайт еще. Парк албаганда ушундай болот. Еще башка парк менен көбүрөөк 3-4% алган парк менен иштесең, вообще эч нерсе калбайт окшойт деп атам туугандар. Ошон үчүн силерге сунушум, кааласаңыздар, канча сом паркына өтүп туугандар 2% болсо суткасына 100 рубльга иштесеңиздер болот. Ушундай туугандар, ийгилик барыңыздар. Көрдүңүздөр бүгүн кандай иш болуп атат, эмне жаңылыктар болуп атат, буюрса дагы алдыда айтып өтөм. İşler менен болуп жакшы колумда бошобой калып атат туугандар. Видео тартып тез киргизгени колдон келишинче аракет кылып атам. Ошондой туугандар, баардыгыңыздарга ийгилик. Эмки видеодо көрүшкөнчө туугандар. И видеонун акырында туугандар, мына американский прическаны эмне кылайын? Кыскартып кестирип салсамбы же ошо ойдон калтырып коерейинби? Комментарийге обязательно жаза кеткиле. Ийгилик барыңыздар туугандар. Эмки видеодо көрүшкөнчө.